Жатат деп ардагым турат, чочуба. Бисмилла деп мен келдим мындагы тууган туушкан досума. Суктанып кимдер чыкпаган Сулайман тоо чокуга. Жылынсамбы деп келдим мынабу жыргаткан элдин отуна. Э, бале. Мынабу ак элекчен апалар аябай окшош тотуга. Өзүңсүз күнүң өтпөгөн өзбек, тажик кошуна. Ассалому алейкум, майланып оозум ашыңа айланып келдим ошума. Э, бале, баракалла. Кандайсың, турат карагерде, кайрыгыңды сала бер. Эсенби, байкем, саралаган аңандан эжа бербей чаба бер. Сен өткөндө эле байгең алгансың, сулуу кыздар көп экен, Сулайман тоого бара бер. Ичиң күйсө, байкеме, байкеме, байкетигиң ак буура суугаң ага бер. Окуй, мунун суугаң ак деп жатпайбы, мунун суук сөзүнө чара көр. Мага кумтөр эле жетиштүү, байке, сиз алтын комуздуң ала бер. Аныңды да Канада тоноп кетиптир, менчигиндей берем дейт, бер, бергиң келсе гана бер. Алгың келсең алтынды биринчи калыстарга жага бер. Ой, мен үчүн алтындан алтык калкым бар, айланайын калаяк, ак жолай сулуулардай, буюрса алтындан артык бала көп. Эй, азаматтар, баракелде. Мынабу апалар кийген элечек, ой, ай укмуш окшойт келечек. Ак элечек кийген апалар бирөөсүн алып батырларды төрөшөт. Ооба, кыргыз абалтан көчмөн калк болгон, көчүп жүрүп балдарын бул элечегине бөлөшөт. Келечекке өскөн эрендер булар ааламга чуркап жөнөшөт. Эне тилдин кадырын ушул элечек менен теңешет. Келечек өссө бийиктеп, андан эне тилим тең өсөт. Ооба, элечектин ичинде сакталып келген эне тил. Эчен деген доорлордон ошо катталып келген эне тил. Ай жылдызды карашып, элечектин ичинен баш багып келген эне тил. Канчалаган доорлордон ал тургай таш жарып келген эне тил. Касым Жусуп баялы кайрандардын көзүнөн жаштанып келген эне тил. Ооба, мен эне тил менен күн көрдүм, эне тил менен гүл көрдүм. Эне тилди бир сүйүп, мен дагы эне тилде сүйлөндүм. Мен эне тил менен төрөлдүм, эне тил менен үйлөндүм. Эне тил менен жан бактым, мен дагы эне тилди карачы энем менен сүйгөнмүн. Айланайын, эне тил асылы алтын дүйнөмдүн. Эне тил чыксын ааламга, дагы гүлдөп турсун күндөн күн. Эне тили кыргыздын, ой, бул энесиң эне тилдерди. Э, бале, баракелде. Башында Саламат эжем сүйлөдү, санаттарды кеп кылып аралап өттү дүйнөнү. Андан кийин Түгөлбай агабыз түгөлдөп туруп ыр менен ыр санатын түрлөдү. Бүгүн ыр тасмалы жайылып аралайбыз го дүйнөнү. Бүгүн ырларга толсо экен бүгүнкү күндүндөй ирмеме. Акын акын болгон соң айтыш керек көргөнүн, абалкы кыргыз төрлөрүн эми карап олтурсаң, мына бул айтыш кечесин эгемендик күн деди. Башкасын билбесең дагы эгемендигиңди бил деди. Ооба, барып акындын айтылган санатысың эгемен. Тагай бийдин таймашта талашысың эгемен. Жеңи жоктун көрбөгөн баласысың эгемен. Сагынбай Саякбайлардын санатысың эгемен. Куш төрөсү буудайы кулак. Кулачысың эгемен. Энесин күткөн балапан уясысың, эгемен. Алыкул жолон турардын сыясысың, эгемен. Атаке Барысбектердин мурасысың, эгемен. Ак жол Айсулуулардын күрөшүсүң, эгемен. 40 чоронун кыйкырган сүрөөсүсүң, эгемен. Алмамбет ыйлап, буркурап, Бакай ыйлап, зыркырап, тилөөсүсүң, эгемен. Асман менен жериңдин шүрөөсүсүң, эгемен. Айың менен күнүңдүн тирөөсүсүң, эгемен. Аныктап билген адамга Айкөл Манас атамдын бирөөсүсүң, эгемен. Эй, баракелде, бали. Эгемендин ырлары тукең агып жатат денемен. Бизден эгемендик жок болчу төрөлгөн кезден энеден. Билесиң го, эгемендик жок кезде бизди кимдерге теңеген. Акындардын айтуучу сөздөрүсүң, эгемен. Таттуу бүбү сулуунун көздөрүсүң, эгемен. Айтматовдун сагынган кездерисиң, эгемен. Уурдабачы жашымды, уулабачы башымды, кагылайын, эгемен. Канча жандан айрылдык, сагынайын, эгемен. Жемкорлордон куткарчы, жалынайын, эгемен. Тумарымдай төшүмө тагынайын, эгемен. Карызым болсо кечирчи, төлөйүнчү, эгемен. Чарх айланып дүйнөнү жөнөйүнчү, эгемен. Бир жанымды энеден, тырмагымды денеден бөлөйүнчү, эгемен. Урпактардын күлкүсүн көрөйүнчү, эгемен. Анан жылмайып өлөйүнчү, эгемен. Жакшылык гана сураймын ой, жараткан Алла, эгемен. Эй, бали, бали, баракелде. Ардактуу Баян байкебиз мынаң айланып кетти жалынга. Мынаң омоктуу ырым баштады, көрдүңөр Оштурамдын залында. Ой, бали. Ар бир сөзүң эгемен, ар бири сабы канында. Ал тургай Алп Манастын карачы жаны жүрөт жанында. Алп Барысбектин кадимки каны жүрөт канында. Эгемен деген керемет алдагың эң сонун таалай багыңда. Ар бирин айтып ырдадың аталардын кубанычында, зарында. Эгемен, эй, кайдан жоңолот байкабай сизге окшогон, эй, ошол эр жүрөк шерлер барында. Балам байкем негизи көп жерге барган кезинде айтыш десе эле кээ бирөө жанчышкандын эстесет. Айтыш десе тим эле тартышкандын эстесет. Артыш деген андай эмес. Байке, билесиң, айтыш деген бул деген сүрө бир дооң эмеспи? Бири бирине керемет тилөө бир даң эмеспи? Андыктан айтып мен дагы дастандың айтам эмеспи? Кагылайын, байкабай, карачы канчалаган шерлердин куну менен келген күн, канчалаган жетимдин муңу менен келген күн, катасын тоодон жоготкон жалгыз калган улдардын уну менен келген күн. Бул күндө жетимдердин ыйы бар, жесирлердин муңу бар, канчалаган шерлердин алынбай калган куну бар. Ошентсе да кыргыздын Ала Тоо деген тууру бар. Эгемендикти даңтаган карачың эң сонун бакемдей алган уулу бар. Бул күндө канчалаган шерлердин айтылбай калган баркы бар, канчалаган эрлердин даңталбай калган шарты бар. Анча да даңтап турууга мына акындардын шарты бар. Канчалаган шерлерден, канчалаган эрлердин ошо тарыхта калган карты бар. Канчалаган жандардын, канчалаган зарлардын аттың алынбай калган тарпы бар. Эбале. Убактыңыз бар белене, жемишкен убактыңыз тар беле? Негизи капталдагы алып баруучулар «Кыскарт, кыскарт» дей берет. Кайсы айтыш мейли, кайда эле эми кара бырдайын элиме, силер карагылачы терме. Кадырымды билемин, кастарлап туруп төрүмө мынау калыстардын ичинде казагым келип олтурат. Бул өзү бакыт эмей эмне? Казак, кыргыз бириксе, айланбайбыз эч убак башкалардын жемине. Казак, кыргыз бириксең, эч кимдин албайт теңине. Аны да буюрса көз көрөт, айта турчу сөз келет. Кытай, Америка, Россия, буларга акыл айтчы кез келет. Э, Гали, баракелде. Эми алтын комуз тууралуу мынабу Нияз байекем жасап жатат чууданы. Ала куштун албетте атынан дайым атагын Абдували байеке ак таңдай комуз аталып, 60 кылым жашагын. Ээси болгун албетте кечээки буркан атанан, анткени сизсиз албетте кечээки тулпар таканан, бүгүнкү күндөн өзүсүң жылдызынындай жаканан. Эми башка ненин айтайын, мында дагы убак бар. Бул айтып жаткан сөздөрдүн эл уга турчу кулак бар. Ошондуктан өзүңө кезек берейин, андан башка эмне дейин? Кагылайын кыргызым, атын дагы көрөйүн, затын дагы көрөйүн. Эгемендик күн үчүн буюрсаң, илирип чуркап жөнөйүн. Э, Гали, баракелде. Соңунда бир кайрасаңыз турат. Ардагым Баян байекем бул аябай айтты термеден. Ой, бала. Алдырга элге көргөзүп, карачы, маңдайың укмуш тердеген. Нияз байкемди бир айтып, казак бауырымды бир айтып, аяка кирип кеттиң эмнеден? Ар кимдерге даңтанбай, байкең, айтышсаң болом мен менен. Көрсө финал жакты жалаң көрдүңөр, бул калыстарды көп мактап, жалаң финал жакты жөндөгөн. Байке бай, нак акындан болгонсуң, акындын баары керемет, негизиң ойлонсун, сендей ойлонсун. Карасам, байке балбансың, андай калыстарга жакшы сөз айтып, андай кошоматчылыктан ардансың. Таң калып жатам, байеке, эр башың туруп, анчалык кошомат кылганды, байеке, каяктан жаттап алгансың? Кыска кайрып. Бул балаң эмне шайтандай, бул мени көрсө тайсалдайт. Адамга рахмат айта албас, андайлар Аллага рахмат айта албайт. Көргөндүң айтып төкпөсөк, биздин көрөнгөбүз той байкалбайт. Күн сайын сени менен айтышам гүлдөтүп ушул конушто. Мынабу келген элдин баарысы керемет жандан болушту. Айтышпайсыңбы дейт мен менен, айтыша берем сен менен, алгач күүлөп чыксаң комузду. Э, Гали, жыйынтыктаңыздар, жыйынтыктаңыздар, убакыт келип калды. Ардагым байкем ырдасы керемет экен, себепчи сөздөрүң укмуш турбайбы, карап турсаң эң эске. Аллага рахмат айта албайт дейт бул байкем сөзсүз эле, анда калыстарды макташ керекпи? Э, байке, андай эле мактагың келсең адамга. Кашымда болуп олтурган апаларды мактагын, ак сакалы жайкалган аталарды мактагын, алтын комузга дем берген агаларды мактагын, жанаң айтып кеткендей бабаларды мактагын. Анан айтышпайсыңбы дейт мен менен, сөз жүйөсүнөн кармасаң, ошентип сөөлөттү жерден аксадың. Эвали, рахмат, жигит атаңыздар, рахмат. Баян Ахматов, Турат Жумаев, азаматсыздар, бар болуңуздар.